Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Мынакей, кайрымдуу, жакшы инсандар ушул өтүп кеткен баатыр, чыныгы кыргыздын баатыры, ушу Кубатбек агабыздын атасы турат, бул жагы келинчеги, мына бала чакалары ошондой Южный Кореядан ушул эмеге деп атап атайын бизге ишенип, аманатты тапшырды эле. Биз бул жерде ошол аманатты берген атабыз. Ушул семьяга атап неткен акчаны, 100 000 сом, мына бул жерде ошону тапшырып нетип коелу. Журтка, ушул батыр балага келип, силер мына менин көңүлүмдү көтөргөн үчүн рахмат. Алла силерге ыраазы болсун. Ушундай чет жерде жүргөн мигрант биздин бир туугандарыбызга Аллах Таалам ыраазы болсун. Ушул өтүп кеткен шейиттерди Аллах Таалам бейиши менен өзү сыйлаган болсун. Кыргыз элибизде ар дайым тынччылык болсун, ынтымак болсун, биримдикте бололу. Ассаламу алейкум.